Аял назик, аял күчтүү эркектин көлөкөсүндө болуш керек. Жигиттер, аял күчтүү эркектин көлөкөсүндө болуш керек. Күнгө чыкса, какырап күйүп калат, суукта калса, тоңуп калат. Күчтүү эркектин көлөкөсүндө болсо, аялдык назиктиги кулпуруп, жаңыланып турат, жаңыланып турат, кулпуруп турат. Ошон үчүн эр жигиттер, туруктуулук, мен эркектерге арнайын. Биринчи эмнеде, үч нерседе туруктуу болушу керек. Тарбияда. Тарбия дегенчи, бул тарбия бир күндүк, 2 күндүк, 3 күндүк эмес. Тарбия деген сөздү биз эмнеге жаңылышабыз? Биз балдарды мектеп курагына байлап койгон үчүн жаңылышабыз. Тарбия өмүр бою болот. Тарбия, тууган, эстеп коюңуз, өмүр бою болот. Каарып калган чакта дагы ата эненин астында тарбияны алып кете беребиз. Биз дүйнөнү кезип, канча илим билим окусак деле, биз тарбияга муктажбыз. Адам адамдык экендигин унутпаш керек. Кечээ кандай эле, бүгүн кандай, көзүн май баспаш керек. Ким болбосун, жөнөкөй мектептин кароолчусунан мамлекет башчысына чейин ушуну унутпаш керек. Мыйзам ченемин. Кечээ ким элем, бүгүн кандаймын, бүт баарына тиешелүү сөз бул. И саясат жок бул сөздөр. Ошол мектеп кароолчусунан жо элдин президент башчысына чейин мен кечээ ким элем, ар бирибиз өзүбүзгө берели, бүгүн киммин, эртең эмне болом? Адамдын акыр түбү кабырда, жанагылар жейт, болду, ошол акыр түбү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айтат адамга: дейт, Бухары, Муслимде келет бул. Эки кокту дейт, эки кокту болот алтын берилсе, үчүнчүнү дагы сурамак дейт, экөө дагы жетпей калмак эле дейт. Адамдын оозун топурак гана толтурат дейт да. Ортозар болуп жашаганга тырышалы. Өтө бай болуп кетсең, элдин алдына чыгып сөз тиет, көз тиет. Илең шалаң болуп артта калсаң, сөз тиет. Ортозар жакшы көбүнчө мусулман адамга. Ошон үчүн, туугандар, тарбия маселесинде туруктуу болушубуз керек, тарбияга кынаптап. Экинчи, аманатка кыянат кылбоо. Кудайдын астындагы аманат бар, намаз. Намазды калтырбайлы, туугандар. Андан кийин Кудайдын астындагы аманат бар, анан үй бүлөнүн астында аманат бар. Инилерим, мен эми быйыл эки үч жолу нике кыйып калдым. Бирок кыйганда дагы бир 45 мүнөт, бир саатка жакын. Негизи кыйбайт элем, ошо мечитке, дамыларга, молдо адамдарга баргыла десем, такыр болбой туруп алышты. Анан жок дей албадым да. Ошондо бирок ушул сөздү айттым да, эки сөздү айтам. Биринчи, Курани Керимде Аллах Таала нике учурунда, баарыңыздар уккула ушул сөздү, нике кыйып аткан учурда эркектен суралат го: ушул аялды, баланча кызы баланчаны, Асан кызы Фатиманы никеңе туттуңбу, алдыңбы, өткөн чакта айт дегенде, алдым дейт го. Шашпай ойлонуш керек, жигиттер, бойдоктор, ойлонгула. 5 мүнөт, 10 мүнөт ойлонгула. Молдоке кичине башка нерсени сүйлөп турсун. Алдым деген бир сөздү Куранда Алла Таала Ысык Көлдөн терең, Ала Тоодон дагы салмактуу сөз деп атаган да, асман тоодон да оор сөз деген. Аялдар, силерден нике учурунда оор, өтө чоң жоопкерчиликтүү убаданы алышкан дейт. Ал убада бир сөз жана алдым деген. Алдым деген ичинде сенин канатыңды кактырбайм, мындайча айтканда, элдин көзүндө шерменде кылбайм, урбайм, көк ала кылбайм, ар намысыңды жер менен жексен кылбайм, багам, колдон келишинче, мүмкүнчүлүгүмө жараша сүйөм деген сөз бир алдымдын ичине кирип кетет. Жигиттер, жигиттер, садаган кетейин, жигиттер. Эми мен аялдарды козгобой турайын. Келгиле, ушул аманатка кыянат кылбайлы. Үй бүлө, алдым деген сөздүн ичинде бүт баардыгы кирип кеткен. Аял заты дагы бирок ушундай көкөлөп чыгып кетпесин. Кечээ Марал ФМде отурсак, ушу бир карындашыбыз чыгып калды эме деп: күйөөм менен ажырашайын деп атам, эки балам. Эй, жаша, жаша. Жок, ажырашам дейт. Аялдар күйөөлөрүн даттанып чыга берди, чыга берди. Бир аял чыкты: менин күйөөм мына түрмөдө жатат, ак жеринен кесилип. Мен көрсө, аял заты эркеп айтып коет турбайбы күйөөсүн жамандап. А бүгүн мен күйөөмө зар болуп отурам дейт, күйөөмдүн көйнөгүнө, жытына зар болуп отурам. Көзү чөп кордосоң, көзгө зыян дейт. Эркектер, аялды урбагыла. Алдым деген жана сөзгө аманатты бекем тургула. Аял да эркектин кадырын билсин. Жашоодо ар бир нерсенин ченеми болот, дистанция, аралык болот. Ошол ченем бүтүп калса, жашабай коет. Ал төрт беш балаңыз болсо деле, күйөөңүздү тие берип, жинине тие берип, каза берип кетип калса, ал болбойт. Бир тууган Токтогул ГЭСине барганда айтышты го, темирдин дагы ченеми болот экен, темир дагы чарчайт экен мындайча айтканда. Ошон үчүн, тууган, бири бирибиздин могул чөйчөгүбүздөгү сууну төгүп албайлы. Жашоодо өйдө ылдый болот, өйдө ылдый болот. Ошондо эркек оң колу, жарым колу менен, аял жарым колу менен жанагы сууну өйдө ылдыйда төгүп албаш керек да. Суу сакталсын, суу сакталсын, иншалла. Эр жигиттер, тарбияда балдарга, тарбияга туруктуу бололу, аманатка кыянат кылбайлы. Анан үчүнчү, жигиттик сыпатка бекем туралы. Жигит кебелбеш керек. Кандай сыноо келиптир, кебелбеш керек, курчуш керек кайра. Исхак Раззаков атабыз 21-22 жашында эмне деген элдин тагдырын чечти. Эми элдин тагдырын чечти дегенде, мени дагы капырга чыгарып отурбасын кээ бирлери. Аллах тагдырды берет, кандай себепкер болду дегеним, кандай туура тандады. Кусейин Карасаев атабыз бир канча өлкөнүн алиппесин жазып койду го, тууган. Биз кайсыбызга жашпыз? Мына мен 34кө келдим, балким, сиз 24төсүз, балким, сиз 40тасыз. Жаштыгыбыз каякта? Эмгек кылып калыш керек. Ал эмгек кылыш үчүн ой жүгүртүү бийик болуш керек, максат бийик болуш керек. Тууган, бизде ыйман бар, ошол ыйман бийик максатка түртүш керек. Жигиттик сыпатка бекем болуш керек, майдаланбаш керек. Биз майдаланып баратабыз, аялдан бетер айтышып. Канча эркектер келди, аялы турат, талак маселесин, эркек турат, айт десең, эркек майдаланат, аял токток этерин айтат. Каяка барып атабыз, жигиттер? Мынанча майдаланып атабыз. Аялын жамандаган эркек эркек эмес, ал өзүнүн ата энесине. Эгерде ошончолук жашабай калсаң, молдолор эч качан ажыраш деп айтпайт, бирок жашагың келбесе, атаңа бир жамандап, энеңе бир жамандап, досуңа бир жамандап, ал жашаш керек. Аялың эртең башка бирөө менен болсо дагы, жамандаба. Жашабайсыңбы, тынч бир талак бер, эртең үйлөнүп калсаң да жеңил болот. Бирок жамандаба аны, ал жашаш керек эртең сени менен же башка бирөө менен болсо да, сиз менен же башка бирөө менен болсо да. Жигиттик сыпатка бекем. Жигиттер, чөкпөгүлө. Азыр жумуш жокпу? Жумуш табылат. Аялыңыз таштап кетип калдыбы? Мындай бекем болсоңуз, кайтып келет. Балалуу боло албайт, Кудай берет, сураш керек. Мекен бар го бизде. Канча Ала Тоо аянтчасын өтөм, сыймыктанам ошол желегим менен. Өлкөлөрдүн атын айтпай коеюн, мамлекети жок, куугунтукта кыйналып жүрүшөт, туугандар. Жерибиз бар, элибиз бар. Эми ошону мындай достойный, кыргызча мындай туруктуу, бекем, жакшынакай урпактарга өткөрбөйлүбү, туугандар? Же ушинтип эле талак, талак, аялым жаман, эркек жаман, аялым. Эртең биздин урпактар ошо суроолорду укса, уят болсо керек ошол. Бизде мурда бул тарыхка жазылып атпайбы, ютубка калып атпайбы, башкага китепке жазылат эртең. Булар талактан эле баш чыккан эмес окшойт булар депчи. Ой жүгүртүүнү өзгөртөлү, туугандар. Жигиттик сыпатка бекем, чөгүп кетпейли, ыйлабайлы. Жигит эки нерсеге окшойт. Биринчиси, көк жал карышкырга окшойт. Карышкырга да канча сыноо келет, бир үйүрдү жүгүнө алат. Жылкы кызганчактыгы башка. Анан бүркүт. Бүркүт эмне үчүн анча мынча нерсеге кебелбейт? Анткени ал үстүнөн карайт маселени, биз астынан карап атабыз маселени. Ушунчалык деңгээлде бир туугандардын ортосунда аялдын кийиминин этегинин астынан карап чечилип атат маселелер бүгүн. Ушунчалык катуу айтылган сөз бул, көңүл буруп коюңуз. Бир туугандар аялынын кийиминин астынан дегенде, уяттуу жеринен эмес, аялдан да төмөн ылдый түшүп маселени чечип атышат бүгүн. Бүркүттүк кайда калды, жигиттер? Бүркүт кайда калды? Бүркүт шаңшыган асманда жашайбыз. Бийик үстүнө чыгып туруп карап маселени чечет. Маселенин үстүндө туруп чечпесе, маселе чечилбейт. Астында туруп чечсең, чечилбейт ал маселе. Жигиттер, сөз беребизби, жигиттик сыпатка бекем бололу? Эми мамлекет үчүн туруп берели, үммөт үчүн туруп берели, үй бүлө үчүн туруп берели, илим билим үчүн туруп берели. Биз кыйналып өтсөк дагы, бир адамдын жакшы жашоосуна себеп болуп кетели, тууган. Биздин өмүрүбүз, бир өмүрүбүз миңдеген өмүрдү гүлдөтүп өтө турган өмүр болсун, жигиттер. Ушундай бекем жашайлы максат менен.